Касиеттүү Карай кан. Бүгүн эртең менен Азаттыктан айтты, дүйнөдөгү эң биринчи ыш баскан шаар Бишкек болуптур. Биз азыр шаарыбызды ыш баскан, мамлекетибизди коррупция баскан, бийликти баскынчылар баскан заманда жашап атабыз. Биз төртөөбүздүн баш кошконубуз ошол жапайчы мыйзамсыздыкка каршы бириктик. Биз төртөөбүз акыйкаттык үчүн бириктик. Карасаңыздар, мен ойлогом, биз дүйнөдөн 30 жыл артта калдык деп. Илон Маск деген гений чыгып, 3 күндө бир дүйнөнү таң калтырып атат. Адамга чип салып, мээсине дары салып экен. Адамзат космоско троллейбус менен каттагыдай кылса болот экен. Адамзат вакуум туннель менен жол каттаса болот экен. Бүт дүйнө Илон Масктын сөзүн тыңшап жашап калды. Садыр Жапаров келгени биз "Бакай эмне деп кыйкырат экен?" деп жашап калдык. "Бакай эмне деп айтат экен?" деп жашап калдык. Ошондой коом өнүгөбү? Саакашвили президент болду. Гениальный реформатор Бендикуцин алып келди. Путин келди. Греф деген акыл ашынган адамды алып келди. Садыр Жапаров кимди алып келди? Бакайды, Төрөканды, Аспековду. Ушул Кыргызстан оңойбу? Анан 3 айдан бери жок дегенде бир сунуш кылбайбы? Прогрессивдүү адамды алып келе албаса да, прогрессивдүү идея сунуш кылбайбы? Эки иш кылышты. Ак үйдүн дубалын талкалашты. Буга көп акылдын кереги жок. Мен 4 айда биринчи жолу Ак үйгө бүгүн келдим. Кирбей эле коюңуздар. Ичи дагы, сырты дагы Сталинградтан кийинки талкалаганга окшош. Талкалаганга жараша ичине киши киргидей кыл да. Эртең менен барсам, ар жагында да, бер жагында да киши кире албай атат. Сен Ак үйдүн сыртындагы дубалды бузба. Жүрөгүңдөгү дубалды. Бюрократия менен элдин ортосундагы дубалды бузда. Булар кайра ошону чаптап алды, бекемдеп алды. Сөз жүзүндө эл дейт, иш жүзүндө элге каршы бийлик келди. 3 сөз менен далилдеп берейин. Ушул өкмөт, ушул Жогорку Кеңеш 20 күн мурун бюджет бекитти. Эң оор маселе ден соолук экенин билдик да, туурабы? Ден соолукка кеткен бюджетти 2 миллиард 100 миллионго азайтты. Урматтуу мугалимдер, жаңы бийлик силердин айлыгыңарды 1 миллиард 600 миллион сомго азайтты. Урматтуу маданият кызматкерлери, силердин бюджетти 600 миллион сомго азайтты. Эмнеге көбөйтүп айтайынбы? Президенттин иш башкармасын 660 миллион сомго көбөйттү. Бул иш башкармасы гаражы. Ушундай бийлик силерге керекпи? Келелек жатып булар бийликтен рахат алгысы келет. Себеби бир ай даамын татып калды да. Бийлик өтө ширин да. Анан Жогорку Кеңешти сындап атпайсыңарбы? Туура сындайсыңар. Бирок бүт Жогорку Кеңештин бюджети 120 депутат, 800 эксперти менен президенттик аппараттын гаражына тең бюджет алат. 700 миллион сом. Анан гараждын деңгээлиндеги бюджет алган Жогорку Кеңеш гараждын деңгээлинде эле продукция берет. Андан бөлөк эмне күтө аласыздар? Мына биз дүйнөдө жападан жалгыз өлкөбүз. Президент келатканда, пайгамбар келаткандай, Аятолла Хомейни келаткандай ат мингизип, чепкен жаап, уча тартып тосуп алабыз. Биз дүйнөдөгү жалгыз мамлекетпиз. Президентти кууганда Чаушескини куугандай жек көрүп кубалайбыз. Ошондой президент силерге керекпи? Кереги жок. Экинчи, кечээ чыкты дүйнөлүк сурамжылоо. Дүйнөдө эң өнүккөн 20 өлкө, 20 тең парламенттик өлкө. Дүйнөдө эң коррупциясы жок 20 өлкө, 20 тең парламенттик өлкө. Ой, туугандар, дүйнөдө азыр 120 өлкө президенти жок эле жашап атат. Президенттин келгени да азап. Элди бөлүп жарып, мугалим байкушту агитатор катары иштетип, бизнести соруп, спонсор иштеп. Анан президенттин иштегени да азап. Оппозицияны камап, кудаларын кызматка коюп, бөлөлөрүн кызматка коюп, анан кеткени да азап да. 10 000 киши келип, үч машина таш менен куумай кетпейт. Ошондой азап алып келген эл башчынын силерге кереги барбы? Дүйнөдө президент көйгөйдү чечкени келет. Кайсы президент көйгөйүңөрдү чечти? Президенттин жалпы бюджети, гаражы, мен сиздерге айтып жүрөм. Абсамат Масалиевичти эки телохранитель кайтарган. Турдакун Усабалиевичти 24 жыл бою эки телохранитель кайтарган. Азыркы президентти 400 киши кайтарат. Жаны 200 эсе таттуу экен. Ошол 400 адамды алып барып Баткенде кайрат албайлыбы? Бюджети 400 миллион сом. Ар бир телохранительге 1 миллион сомдон кетет. Ар бир депутаттарга 680 миң сом кетет. Президенттин телохранителин бюджети депутаттын бюджетинен көп. Урматтуу, эң оор маселе бул кедейчилик. Кедейчилик айылда барганда туугандарыбыз, жердештерибиз. Бизде буга Дүйнөлүк банктын эсеби боюнча ар бир төртүнчү адам Кыргызстанда күнүнө тоюп тамак иче албайт. Анын балдары чоңдордун балдары барган мектепке бара албайт. Анын балдары шуба, дубленка кие албайт. Бирок ошол да кыргыз. Ал кыргыз катары могу абадан дем алганга укуктуу. Биз ичкен булактан суу ичкенге укуктуу. Жемкорлордун айынан алар күнүнө 100 сомго жетпеген каражатка жашайт. Эми аны саз келгенсип, эмдиги жылы Кыргызстанда жакырлардын саны 33%ка жеткен. Демек, ар бир үчүнчү кыргыз кор болуп жашайт кыргыздын жеринде. Ошону байытайын деп бир программа сунуш кылган жок. Программаны сунуш кылыш үчүн акыл эс керек, билим керек, дипломатия керек. Дүйнөдө үч фонд бар. Биринчиси G20 деп коет. Ошолор биз сыяктуу кедей өлкөгө жардам бериш үчүн 100 миллиард доллар бөлдү. Кыргызстан бир тыйын ала алган жок. Себеби алар бийликти жапайы жол менен басып келген адам менен сүйлөшпөйт. Алар каракчылар менен сүйлөшпөйт. Алар билимдүү адам менен сүйлөшөт. Алар мыйзамдуу бийлик менен сүйлөшөт. Дүйнөдө жашыл экономика фонду бар. Аякта 1 триллион доллар жатат. Тажиктер алды, өзбектер алды, казактар алды. Кыргыз гана алган жок. Акча океан болуп агып жатат. Аякты акчаны басып ала албайсың. Таш менен уруп ала албайсың. Аякка баш керек. Аякка билим керек. Аякка интернетти билишиң керек. Кыргызстанга бир тыйын бөлүнгөн жок. Үчүнчү, Улуу Жибек жолу доктринасы бар. 2 триллион доллар бөлдү. Тажик туугандар 7 миллиард доллар алды. Биз болсо пенсияга карызга Россиядан 20 миллион доллар алып атабыз. Бул таможнядагы 15 күндүн кирешеси. Мына бай жерде кедей жашаган элбиз. Биздин могу бутубуздун астында, мына Орозбек Дүйшөевич калп айттырбайт, 300 миллиард доллардын байлыгы бар. Таласта Айлампа бала чычкан деген жерде дүйнөдө сейрек кездешүүчү титан жаза турган металл бар. Жетим тоон айттык. Менин родинам кеминде Куттуу Сай деген бар. 20 миллиард доллар. 20 миллиард доллар тепсеп жүрүп, 20 миллион долларга тартпайбыз. Бул шылдың, бул маңкуртчулук, бул кечиримсиз. Жетим тоо боюнча эки эле сөз. Жетим тоону Манас атабыз Коңурбайга сатсын деп калтырган эмес. Жетим тоону алар товар көтөрөт сыяктуу көрүп атат. Бир эки үч саясий спекулянт келип алып эле жетим тоо бул родина. Кыргыз атасы көмүлгөн жерди сатпайт. Булардын көзүнө жетим тоо эле көрүнүп атат. Эптеп сатып эле кетип калсам деп. Манас атабыз жетим тоодо кыргыздын балдары эркин куш салып, ат ойнотуп, Манас айтсын деп калтырган. Кимде ким, кайсы бир депутат, кайсы бир аким, кайсы бир губернатор, кайсы бир министр виза койсо, ошол жакынкы 100 жылда чыккынчы катар тааныш керек. Аны арбактар да, тирүүлөр да, мыйзам да кечирбеш керек. Кыргыздын бир үч шору бар экен. Путин бизди беда деди го. Шорлуу элсиңер деди. Чын айтты. Биринчи шору кыргыздыкы. Бул кошоматчылык. Манаста кошоматчыны бул душмандай жек көрөт. А бизде азыр кошоматчы болуу бул жаңы элита болуп алышты. Мисалы, СДПКда начальник штаб болуп жүргөндөр азыр жер жерлерде келе элек бийликке кошоматчы болуп, начальник штаб болуп алышты. Райондордо көпөстөрү бар, ар бир райондун бирден көпөстөрү бар. Же ошол жердин базарын сатып алган, же көмүр менчиктештирип алган. Анан алар өткөн шайлоодо бийликтин начальник штабы болушту. Ооба, эми алар жаңы бийликтин начальник штабы болуп алышты. Булар коркунучтуу, булар эртең бир диний секта бийликке келсе, ошол жака өтүп кетиши мүмкүн. Деги булар мусулманбы? Мына кыргыздын биринчи шору бул кошоматчылык. Экинчи, кошоматчылык болгон жерде сөзсүз жок коррупция болот. Бюджетти толтура албайбыз дейт. Кийинки жылга биздин бюджеттик дефицит 37 миллиард сом. Көп акылдын кереги жок. Биз таможенный посттор менен салык системасын электрондук форматка өткөзсөк, Мишустин кылгандай, биздин бюджетке 500 миллион доллар түшөт. Ой, карап көрсөңүздөр, Финляндия билим берүү боюнча дүйнөдө биринчи орунда турат. Эли 6 миллион, биз сыяктуу. Агартуу министрлигинде 15 киши иштейт. Биздин агартуу министрлигинде 1500 киши иштейт. А результаты кандай? Билим деген бул кыргыздын куралы. Аз эл күчтүү курал менен жүрүш керек. Билим деген кыргыздын калканчы. Азыр бийлик мугалимдерди мугалим катары эмес, шайлоодо чуркай турган кул сыяктуу пайдаланып калды. Мугалимди сыйлабаган коом эч убакта оңолбойт. Азыр эң өкүнүчтүүсү, Раматылык Абсамат Масалиевич тирүү болгондо, Раматылык Турдакын Усалиевич тирүү болгондо, могу бийликке келгендерди аким кылып да алмак эмес. Ишенип койгула. Мен ал кишилерге ишенип калдым. Алардын критерийи бөлөк болчу. Буларды кайсы бир районго, Кара Кулжа районуна аким кылып да алмак эмес. Мына ошол кишилер мамлекеттик тажрыйбасы жок, элге деген ниети жок, жүрөгүндө кудайы жок, ниетинде ыйманы жок, мамлекетте тажрыйбага башкарган тажрыйбасы жок адамдар келип, Кыргызстанды бийлейбиз деп келатат. Жетим тоону сатабыз деп келатат. Булар базарга базарком сыяктуу келатышат. Усубалиев менен Масалиев бактылуу кишилер экен. Кыргызстандын могу шордуу күнүн көрбөй бу дүйнөнүн эрте өтүп кетишти. Туугандар, баары өтөт кетет. Бирок могу кыргыз жери эркин өлкө боюнча калыш керек. Мамлекетиң эркин болбосо, минген атыңдын, барган тоюңдун, чөнтөгүңдөгү депутаттык мандатыңдын кимге кереги бар? Мен кыргыздын кул болуп, кайсы бир өлкөгө көз каранды болуп жашашын каалабайм. Мозамбик деген өлкө бар эле. Биз сыяктуу коррупционерлер башкарып отуруп, 32 миллиард доллар карыз алыптыр. Төлөй албай шал болуп калганда, жана жетим тоону алам деген өлкө шарт койду. Биздин валютаны киргизесиң, биздин кишини улуттук банкка коесуң деп. Бүттү. Картада аты бар, заты эгемендик эмес, бөлөк өлкөнүн финансылык кулуна айланды. Мен кыргыз элинин ошондой болуп калышын каалабайм. Кул болуп калышын каалабайм. Азыркы бийликке келгендер, мыйзамсыз жол менен келгендер, колуна устара кармап алган, лезвие кармап алган жаш балага окшош. Жаш бала өзүнүн күрөө тамырын кесет. Буларды ким койсоң, мамлекеттин күрөө тамырын кесип ташташы мүмкүн. Булар мамлекетти үлүк менен ойноп атат. Булар колдогу мөлтүлдөп турган эгемендик суусун, эгемендиктин мүрөк суусун төгүп алчудай болуп турат. Мен ошолорго каршы аттандым. Дүйнөдө азыр 6000 улут эгемендикке жетпей кошок кошуп жашайт. Дүйнөдө азыр 62 өлкө бар. Бежутустан, Казарстан, Курдистан, уйгур туугандар, Индияда Алас деген мамлекет бар. Эч ким тааныбайт, 30 миллион эли бар. Бирок булардын эгемендиги жок. Буларды Бириккен Улуттар тааныбайт. Биз Дүйнөдө толук каттуу эгемендик элбиз. Булар ошол эгемендиктин баркын билбей атышат. Урматтуу агайын туугандар, биз ошол эгемендиктин кадырына жетели. Эгемендик мыйзамдуу бийликтин гана негизинде курулат. Сөзүмдүн соңунда: Кыргызстандын келечеги бар. Бизде дайым төрт эркиндик болуш керек. Биринчи, саясий эркиндик. Кыргызстанда тинтип минтип айтып койдуң деп журналистти, оппозицияны, депутатты, граждандык коомдун өкүлүн эч ким камай албаш керек. Экинчи, бизде ишкерлик эркиндик болуш керек. Сен тиги депутатка иштедиң, сен тиги оппонентке иштедиң деп биздин ишкерлерди эч ким кысымга албаш керек. Үчүнчү, сот эркиндиги. Төртүнчү, адам эркиндиги. Биздин эркиндик бул Манас атадан калган эркиндик. Биздин эркиндик бул түбөлүк эркиндик. Тээ кыргыздын туусу түбөлүк желбиреп турсун улуу кыргыз мамлекети үчүн. Рахмат силерге.